сот процессы бүгүн 22 мартка жылды. Анткени мен 2 айда 2 жолу жүрөгүмө приступ кармап больницага жаткам. Кыргызстандын көрүнүктүү кардиологдору мага сотко катышууга тыюу салган. Бирок мен бүгүн намыстанып, ушул булар сот болгондо эле ооруп калат. Ана сот болгондо эле соттон качып келбей коет деп айтпасын деп докторлор врачтарга келип докторлор жазып берген кагаздын баарын көрсөттүм. Мен күнүнө бир коочу дары ичип атам. Ушул жалаң ушул адилетсиздик үчүн. Менин жүрөгүм коркуп кетип ооруган жок. Менин жүрөгүм адилетсиздиктен, ушул теңсиздиктен, мыйзамдар иштебей атканынан сыздап отуруп ушундай ооруп атат. Мен ошону кейип сотторго ошону айттым. Силерди ким кубалап келатат? Эмнеге шашып атасыңар? Жүрөгүм бир 10-15 күндө айыгат буюрса. Айыкпайт, бул жүрөк эч качан айыкпайт. Бирок 10-15 күндө кичине бир тең салмактуулукка келгенде келейин, ошондо деле соттогула деп. Анан соттор 22 жылдырышты. Как вы думаете, какой будет исход вообще заключения? Эми азыр айтыш кыйын. Азыр мына совет мына азыр совет безопасности жана бул сөздү унутуп атканда ошо дарынын кесепети да. Совет коопсуздук кеңешинин төрагасы өткөндө президент айтты, мындан ары адилеттүү болот, соттор адилеттүү болот, өзүн көзөмөлдөйүн деп. Эгерде менин ишим боюнча адилеттүү сот болсо, менин чыңындай да бул жерде күнөөм жок. Мына ТЭЦ-ке 128 камераны 14,000 доллардан алды деген маалымат чыкты. Бул далил. Мына накта коррупция деген ушул да.